Мамлекеттик бажы кызматы 2023 жылдын август айында республикалык бюджетке 9,77 миллиард сом өлчөмүндө бажы төлөмдөрүнүн түшүүсүн камсыз кылды. 2022 жылдын август айына салыштырмалуу түшүү 2,2 миллиард сомго көбөйдү. План 104,6% аткарылып, 783,7 миллион сомго ашыкча чогултулган. Үстөздөгү жылдын 8 айынын жыйынтыгы боюнча бажы төлөмдөрү 68,5 миллиард сомду түздү. 2022 жылдын 8 айына салыштырмалуу түшүү 23,7 миллиард сомго көбөйгөн. Пландык көрсөткүчтөр 107,6% аткарылган же 4,8 миллиард сомго көп чогултулган.